Мен көксөдүм тирүүлүктө баарынан артык көрүп, азиз сардал жаныман, ата журттун бейпилдигин, соолугун сактагын деп кудайыма жалынам. Адам үчүн күнөөлөрдүн эң оору ата журттун азгандыгы болбойбу? Кокту колот урууларга бөлүнбөй, жерден боорун көтөрсө дейм оболу. Жерден боорун алыш үчүн жогору ниеттерди тазарталы оболу. Кечиришип, кыянатсыз иш кылсак, чөйчөгүмдүн бөксөргөнү толобу? Ынтымакка, ыкка көнүү чынында ыргайланып, аңыс болоор кылымга. Каралдым эл, кара көзүм, аскар тоом, калкылдаган кайрык болдуң миң ырга. Мен бир балаң, алаксыбай тирүүдө, чарчабаган ата журттай сүйүүдө. Ынтымагың ырбап турсун ырымда, касиеттиң жашап турсун үнүмдө. Жамгырдан соң күн көрүнсө ачылып, жердин бети көрккө чыгаар ачылып, көпчүлүктүн ысык деми катылып, сени көздөй учуп турат ата журт, жүрөктөрдөн чыккан ыйык чакырык. Балалыгым, баёо кезим эсимде. Чоң короодо чоң үй бүлө бар эле. Чоң атамдын чоң үйдөгү карааны Бакай сындуу баскан жери шаң эле. Короо толо алмашагы ийилген, арасында көрпө чөптөр тирелген. Айылдагы кошуналар, жолоочу суктанышып карап өтчү ал үйдөн. Мага ийилген мөлтүр сулуу алмалар дүйнөдөгү эң бир таттуу даам эле. Алма бактан бейиш курган чоң атам пайгамбардын так өзүндөй жан эле. Майда балдар алма бакты карашып, жыттуу алманы ичтеринен самашып, кай күндөрү иңир кирген убакта уурулукка бакка кирчү чубашып. Алмалардын тик учуна чыкчубуз, эң таттуусун, эң кызылын алчубуз. Арасында шайы чөпкө жайдаңдап ойночубуз, оон алактап калчубуз. Шириндиги алмалардын укмуш ай, андай даам таңдайыңдан кетпеген. Алмаларды чоң атамдын тапкысы ай, бир да алма окшобогон, жетпеген. Шаардамын, чоң атамдай болууга эртели кеч ойлоном да термелем. Чоң атамдын алмасындай табууга, небереме бак тигүүгө шерденем. Бак тигүүнү өмүр бою ойлодум, аздыр көптүр алма тигип койгонмун. Апакемдин алмасындай деп эстеп айтып жүрөр балдарым деп ойлодум. Бул дарактар жаны бирге кишимдей, капалансам, ыйлап кошо сыздаган. Жолукканда селт деп башын көтөрүп, баректери колумду өбөт сыздаган. Ар күн сайын бутак шагы гүлдөп, кызматына узатышчу беренди. Тил бүтсө эгер, жалдырабай сурашмак: кайып болгон акын кайтып келеби? Бул дарактар өздөрү да сезишет мага жакын тууган болуп калганын. Шамал жортсо, шыбырашат жомоктой опурталдуу жалкы тагдыр арманын. Булар мага эже сиңди сырдашым, пейли жаман адамдардай катышпайт. Мени ушактап, калайчың кыдырган курба аялдай жамандабайт, сатышпайт. Булар мага атам менен энемдей, сактап турат жаман көздөн, бөтөндөн. Бутактары кучакташат мойнумдан жан уулумдай түйшүгүмдү көтөргөн, жан уулумдай түйшүгүмдү көтөргөн. Кум арыгым. Ажайыпсың ар дайым, жүрөктөсүң. Кайда гана барбайын, башкалардан кем сүйбөсүн билдирип, туулган жер саа бир өзүм ыр арнайын. Туулган жер, киндик каным тамган жер, бал өмүрүм, балалыгым калган жер, жердештердин эчен муун тукуму бир өзүңдө бакка түнүп канган жер. Туулган жердин топурагы шекердейт, анткени аны боорлоруң мекендейт. Ата бабаң ал муздактан бери эле кастарлашып жашап келген экен дейт. Кум арыгым, сан таржымал сактаган кут мекеним, өзүң менен баркталам. Менде жүрөт бир ак тилек желкелеп, иш кылсам деп жарандыгым актаган. Кут мекеним Кумарык, тагдырым менин Кумарык, тарыхың алыс мунарык. Мекендеп өсүп жатабыз тукумдан тукум уланып. Туулаңдуу жайсаң Кумарык, тооңдон тоолор куралып, туш туштан агат булактар туйлашып ылдый куланып. Өттү кетти элде далай залкарлар, өрттөй жанып кулк күйдөсүн айткандар, ак батасын аябаган элине арабызда ак куу сымал залкар бар. Көзү барда залкарларды барктайлы, эмгек өссө аны кантип айтпайлы? Элим ай деп кабыргасы сөгүлүп, эли үчүн күйүп жанып жатпайбы? Тур, улуу журт, тайсалдаба, тартынба, уят болбо урпактарга артыңда деп өз элин келечекке үндөсө, о мекеним, сен ан сайын жалтылда. Эзелтеден мекен эне жер, эне. Энелерсиз дүйнө күңүрт эле. Жаратканга, элибизге кайрылып, энелердин үнүн айтты көп эле. Ал ким дээрсиз, ал миңдеже ак маңдай, анык акын, тилинен бал тамгандай, драманы, прозаны жана да поэманын түрүн жазды ар кандай. Ашыкча эмес жарашуудай мактаган, алп акындын алаканын таптаган, жолон акын, миңдеже кош жылдыз жаркыраган, балбал жанып батпаган. Калем кармоо жеңилби же татаалбы? Эргүү келсе, эс алып тим жатарбы? Талыкпаган эмгегинин артынан эли сүйгөн эл акыны аталды. Залкар изи канча ашууну ашпаган, поэзия айдыңында баркталган, жолон акын, миңдеже кош жылдыз поэзия асманында балкыган. Кала берсин баскан изиң тарыхта, урмат сыйдын ээси болуп жарыкта. Адабият айдыңында бүгүнкү Ханышадай экендиги аныкта. Меңдежебиз Зобол уулу Ханыша. Амансыздарбы, ардактуу поэзия сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар! Бүгүн, мынакей, мына ушул кереметтүү ыйык сахнада ЭЛТР мамлекеттик телерадио компаниясынын «Мени издесең, ырларымдан табасың» атайын поэзия кечеси, кыргыз эли акыны Меңди Мамазайырова, акын жазуучу Бибира Бектенованын поэзиялык майрамына кош келиңиздер! Мына ушул жогоркуда эң сонун ыр татыктуу болгон мына ушул биздин Ханышабыз, адабияттын аксакалы, кыргыз эли акыны, алдыңыздарда Меңди Мамазайырова. Бул башыбыздан өтүп аткан заман ар кандай нерсени бизге сунуп атпайбы. Анан бир күнү бирөө чалат, менин акын кыздарыман: жанагы биздин абада жана 5G деген келиптир дагы, бар жокту куйкалап атыптыр деп кабатыр болуп атат да, асманда канаттуулар калбай калыптыр деп. Анан карасаң, чын эле канаттуулар жок. Аябай капа болуп, эмне кылаарды билбей, кантип күн көрөбүз эми деп отургам. Күндөрдүн биринде эле ызы чуу болот. Терезеден карасам, канаттуулар мынабу күн батыш тарапта күн батайын дегенде тем эле канаттуулар асманга толуп кетиптир. Аябай сүйүнгөнүмчү. Анан мен дагы учкум келди, учуп терезеден чыккым келди. Анан менин канатым жок, кантип учмак элем? Анан баары бир акындын канаты бар. Акындын учкул канатын эч нерсеге теңегенге болбойт. Акындын учкул канаты учкун кыялында дедим дагы, «Канатым бар» деген ыр жаздым, ошого кулак салгыла. Талпынам эй, учаарга канатым жок. Азыркы учур капаска камап койгон мыйзамдарга баш ийбес адатым жок. Сыртка чыкпа деген талап койгон. Күнбатаарда капыстан асман бети каптап кирди ызы чуу сансыз куштар. Талпынам эй, өрөпкүйм, менин деле куштар сымак күүлөнсөм канатым бар. Талпындым да, чыга албайм тереземден. Асман бети караймын, асман бетин караймын куса менен. Канат бербей адамга эргүү берген кудуретке наалыймын ыза менен. Адам экем, кыялдан жыргал тапкан, сулуулуктан асманга эргип учкан. Акын деген бир жаман атагым бар, бир адаммын ичинде канаты бар. Чайпалба, заман, чайпалба, заман, чайпалба. Буюккан элим, табабыз анда кайсарга. Баатырлык өткөн даңаза күндөр кайрылып, жакшылык жашаган бир тамар бекен таңдайга. Көчүңдү баштап ары жок чиновниктериң, бейчара көңүл өз уул кыздарыңдан кирдедиң. Байыртан аңыз баш байлап келген намыска баатырың бүгүн неликтен пассың, билбедим. Буюккан заман акылды алды канчанын. Өрт жалын жаштык, неликтен эрте чарчадың? Эгосу күчтүү өзүмчүл кара жемсөөлөр, кыргыздай ыйык элимди мынча калчадың. Тоотпос бетиң ачыбай калган камырдай, жегенге тойбос ачыган, жегенге тойбос ачылган оозуң аңырдай. Элиңе болгон дөөлөттүн баарын ташыдың, келемиш үйүңдүн эшиги такыр жабылбай. Келемиш эшик оозу анын жабылбай, жүдөгөн элиң калганы качан багылбай. Кекиртек керней чуу салып бийлик дегенде, көйдү күчөп, дабасы анын табылбай. Улутум, муңгум, каякта калдың эстелбей? Ары жоктордун буталында тепселбей, ант уйкусунан ойгонуп асылай көлүм, дуулар күн гана эр мына сөзү келгендей. Чайпалба, заман, чайпалба, заман, чайпалба. Чайпалып кетсең калабыз бизде эмне айла? Туш туштан чөөлөр ызылдап турат ээ бербей. Эр жигит көчтүн чылбырын алда тартар, алга тартаарда. Чайпалба, заман, чайпалба, заман, чайпалба. Көзүмө баткан ааламды көтөрүп жүрөм күнүгө. Майышып жаным талыды, күч келип эки мүрүмө. Асмандын жүзү чөгүңкү, көңүлдү жерге житирет. Кабардан суук бүгүнкү, бүткөн бой кетти титиреп. Жер сорду беле эч кимден таяныч таппай чыркырап, эшиксиз калган сезимден шамалы боздойт ыркырап. Безилдейт жүрөк жан соога, бабамдан калган жер эле. Бергиче тыйтак көздөргө жанымды алгын жөн эле. Каргышка калган жок беле байыркы баатыр улутум? Барчалап бөлүп эмнеге жер сууну койбой куруттуң? Бул дүйнө мынча калыссыз, көөдөнсүз мынча тайраңдайт. Көгүндө жаткан зат неге жаманды элден айырбайт? Ыймансыз кыздар тигинтип ыштанын илди музейге. Кыргыздын кызы кыйын деп даңаза болдук бүт элге. Шамшиев өттү деген сөз кинонөр өттү дегендей, жүрөккө тийди ок болуп, шаарым жатат кебелбей. Кайриет сезди табигат, актыгын берди аруулап. Көңүлдүн кирин кетирип, аппак кар жатат жабуулап. Көзүмө чөккөн ааламды көтөрүп жүрүп чарчадым. 41 000 эле кадамы, айтпаска айла канчанын. Акын жана жазуучу, Кыргыз Улуттук Жазуучулар союзунун мүчөсү, маданият мыкты кызматкери, эл аралык Евразия гильдиясынын мүчөсү, ошондой эле проза боюнча 48 мамлекеттин ичинен алдыңкы алтын ондук тизмегинин жеңүүчүсү, Түндүк Америка Жазуучулар союзунун мүчөсү, алдыңыздарда акын жана жазуучу Бибира Бектенова. Тосуп алыңыздар. Ар бир адамдын өзүнүн сүйүп ардактаган, төрөлгөн жери бар, кичи мекени да. Анан ошо мен «Айылыма» деген, «Айылга баралычы» деген ырымды окуп берейин. Көптөн бери көңүл эргип толбоду, эңсеп жүрөк айылымды койбоду. Сагынуудан саал капа боломун, камдан эми саат күн жетти болжолу. О, бир тууган айылга барып келели, айылым деген сагынычты жеңели. Туугандарга тезинен бол кабар бер, эртең эрте шыдыр жөнөп кетели. Эжелерим ары бери жыйналып, сиңдим келди жанга кубат байлатып. Темир тулпар эжа бербей жөнөдү, аргымактар экөө бирдей жандашып. Анда ата энеме куран окуп конолу, айыл апа жайын сурап бу жолу. Ата энемдин көзүн көргөн көп эле, аңгеме айтып капаларын жоелу. Балалыктын баалуу кезин эстейли, бажырашып баарлашып көйгөйдү, аралыгын шаар менен айылдын байланышкан алтын жибин үзбөйлү. Ал анткени аалам сени кайталап, айкөл адам айылым сенден жаралат. Аалам жердин түркүгү деп айылымдайт, айылым сенден улуу жолдор башталат. Коюн колтук алышкандай сен менен өткөн баба, келер урпак жер деген баары мага бир боорумдай сезилет. Бир гана сен ата энемдей кел деген. Аксымданба, адилеттик жарыктаң, акыр бир күн өлүм күтөт алдыңдан. Жазмышыңдан кача албайсың эч убак, аңдыса ажал табылбас жер жашынган. Бир аким бар байлыгына мас болуп, жукартат ал элдин жонун тас кылып. Сурак бербейм деген менен эр кулду күйгүздү аны о дүйнөдө от кылып. Байып калсаң, досуңа болбогун кас, бекер сенин бектер менен жүргөнүң мас. Эгерим эски досуң унутпагын, оомат кетсе эски достой түк табылбас. Топук кылгын бул жашоого келгениңе, дарак тигип кубангын ал өскөнүнө. Түшүм эскилердин борозунан, үрөн камда артта калар урпактарга. Досуң барда досуңду кастар күткүн, көз ирмемдей жашоо бүтөт, аны билгин. Бир сый менен бир сөз калат түбөлүккө, жүрөктөгү жүрүп турган кандай бүркүм. О Теңирим, бир сыр сени жараткан, жалгыз өзүң башкарасың бүт аалам. Айлан көчөк атып турат замана, Теңир соту бүт ааламды караткан. О Жараткан, ырыс кешик бергиниң, ырайымдуу мээримиңе бөлөдүң. Кең келестер кезиксе да жашоодо, кемибеген бир сен барсың өзөгүм. Жакшы адамдар жанга кубат бергени, кем акылдар күйгүздү го пендени. Карапайым жанын үрөп тантапса, чөөлөр тажы кийип алса күйгөнүң. Кудай деген кур калбайт го өмүрдө, өмүр агат токтобостон чийимде. Доошай өткөн бектер өткөн дүйнөдөн, биз өтөбүз жазмыштын бир күнүндө. Акыйкаттык маяк болсун баарыңа, падышалар болсун калыс жагында. Аты калат кылымдарга жонун, ал сайын элин камкордуктун багына. Айтышаар кеп акылдуу ушу деп, аларга мен айтар сөзүм даяр эп. Акылдуумун деп дей албайм эң алды, бирок жанмын таза дилдүү, адилет. Жакшы тилек каалайм ар бир жаранга, жамандыкты ыра көрбөйм бир жанга. Жүрөгүмдө жүрөт дайым бир тилек, жакшылыктар арнасам деп баарына. Ошол үчүн жазам ырлар түгөнбөй, жашоодон дайым тирүүлүктөн түңүлбөй. Акылсыз деп мүмкүн айтып күлүшөр, ан сайын мен бара берем бийиктей. Басынтпагын ал да сендей адамдыр, тагдыр аны таарынткан бир армандыр. Бир теңесе теңейт сени өлүм ак, ал да сендей жерге барат качандыр. Акчага сөз сатылбайт да татына, көңүлүн ач айтып сөздү жакшына. Каралашып кайгы муңун өчүрсөң, жерде калбайт сен тарткан ал убара. Дос жолдош жок, дүйнө кандай караңгы, сүйөп барам калемиме кадамды. Жүрөк муздап, жаным сыздап баратам, жалгыз кыйын, жалгыз кандай караңгы. Байлыгыңа манчыркаба кубанып, баары калат, калат бир күн, бу анык. Күндүк өмүр түштүгүңө жорго мин, таңды тоскун күн кучактап кубанып. Айта бербе муң арманың ар кимге, пайдасы жок андан, болбойт андан өбөлгө. Теңир жалгайт, белиң азыр бекем бу, жардам сурап ар кимдерге жүкүйбө. Бул дүйнөнүн түр кызыгы чубуруп, куйрук булгап, куу түлкүдөй жүгүнүп. Ошентсе да арамдыктын тулкусу кези келсе күлү калаар күбүлүп. Шартылдап толкуп ташыйм деңиздердей, жалындап сапырылам куюн селдей. Жашоо сыры эмнеде деп мен сурасам, жараткан качып кетти жообун бербей. Шамал кууган унутпай жаз алдында, удур кууган жаштыгым азыр кайда? Токто десе, мезгилди токтостон, толуп ташып ак желең өсөн сайда. Кайрыл, кайрыл, жаштыгым, кайрыл, кайрыл, бир кайрылып мезгилди кайра жандыр. Ай көргөн сакамдай алтын жаштык качан түштү замандан караң калгыр. Тентек элем, шамалдай ыкчам элем, курчагында кыялдын учкан белем. Жаштыгымды колума чырак кылып, жаратам деп дүйнөнү чыккан элем. Кайрыл, кайрыл, жаштыгым, кайрыл, кайрыл, бир кайрылып мезгилди кайра жандыр. Ай көргөн сакамдай алтын жаштык качан түштү замандан караң калгыр. Эл сынына алынып, сынга толдум, күйшө түшүп, дайрадай оңторулдум. Жалбырагын шамалга күбүт салган кушкон болгон мен азыр дарак болдум. Кайрыл, кайрыл, жаштыгым, кайрыл, кайрыл, бир кайрылып мезгилди кайра жандыр. Менин бир жумалык өмүрүм бар дейсиңби? Калиманым, бул баягы мен алыста жүргөндө мага арнап жасап жүргөн май токочуңбу? Эми бул май токочуңду өмүр бою жасайсың. Кандайча? Сен келдиң го. Мен эбак өлгөн адаммын. Алдыңарда жөн гана сүйлөп кеттим. Коркутпачы, Маке. Коркуткан эмне? Корккондон жүрөк жарылбайт, сүйүнгөндөн маңдай жазылбайт. Мансур, сен эмне деп турасың? Биз жаңы эле 2 саат мурда эле табышпадыкпы? Алың туура. Табышмак болуп калса гана. Көрбөгөндү көрдүм. Азап, тозок. Адам деген ит жандуу деген чын экен. Мынтип айыкпас дартка чалдыктым. Маке, бүгүн эле келе берсең эмне, э? А? Мейли, азыр деле канчаларды айыкпайсың деп чыгарып салса, дарланып эле айыгып атпай туурабы? Үмүт үзбөйлү, Маке, үмүт үзбөйлүк. Рахмат, Мади, сен башынан эле боорукер элең. Мансур, азыр биздин шаарда дүйнөгө атагы чыккан врачтар бар, көрөсүң го. Баары жакшы болот, Маке. Бул шаарда врачтардын баары менин колумда. Эртең өзүм жетелеп барып айыктырып алабыз, Маке. Баарды кеч. Кечиктим. Ата менен баланы бир шаардан тагдыр жолуктурган жок. Тагдыр кандай таш болду? Өз уулумду өз жеринен көрөм деп келдим эле. Мага карылардын үйүнүн адресин беришти, эртең ошол жака кетем. Жакшы төлөгүн көргөзбөйт дейт. Калиман, мен сени көп жылдар бою кыйнап койдум. Эми минтип өлүм алдында турам. Эмне деп атасың, окуй? Мурун эле келе берсең эмне? Эми деле кеч эмес. Үмүт үзбөйлүчү, Маке, үмүт үзбөйлүчү. Менин жүрөгүм эч эле эзилип бүткөн. Стенокардия, тахикардия дагы эмне деген балекет оорулар. Жүрөк. 35 жыл. Көзүмдү көр. Бул дагы болсо бир каниет деп атпадым беле? Мен да ушул күндү 35 жыл бою күткөм. Жаңыдан жаркып келген сирин гүлүн ача элек, ажырым тал жап-жаш элең, биз да талдай жаш элек. Ырларым жүрөк кылына, шыңгыр деп добуш бересиң, уйкума көзүм тепчилсе, омаштай ачып келесиң. Жашыл чөп, жашыл тулаңы, жайлоонун мөлтүр булагы, чулдурап түркүн тилинде алдыма келип кулады. Саргалдак сайрап үн салат, сагынган сымагынагы, каалада жүрүп саргайган албыра түштү ырагым. Меңди Мамазайырова. Байбиче! Ассалому алейкум, Ажыбек ата. Алейкум. Алейкум салам. Элиң, энең эренче, күүлү күчтүү жүрөбү, Байтик? Рахмат, ата. Кудайга шүгүр. Жолуңар болсун. Ажыбек ата, мен сизден бир нерсени сурайын деп келдим. Макул десеңиз сурайын, жок десеңиз шагым сынат, кайра кайтайын. Ата, жакында ата конуш Чүйгө аттанганы жатабыз. Балыгоз баатыр, Балыгоз ырчы мен менен барсын. Эми өзүң келип сураган соң берейин. Бар, балам, бара кой. Балыгоз Чүйдө сага ак жолтой акын болсун. Байтик баатыр, сенин дооруң келди. Элиңди, жериңди агыны катуу суудан, жалыны күчтүү душмандан сакта. Рахмат, ата, рахмат. Сусар эне. Анда эмесе ак батаңыздарды угалы. Омин. О, Теңирим. Байтиктин сөзүн эки кылбагын. Иши чеки болбосун. Өрүшү толо малга болсун. Кыдыр колдосун. Канайдын уулу Байтигим, жолуң болсун. Омин. Аман бол, аман. Төк, акыным, төк. Чалкайып жаткан кең талас, жер деген экен эр Манас. Жериң менен аман бол, ак калпагы түшпөгүн, элиң менен аман бол. Топурак бел, шыбак бел, белиң менен аман бол. Аркар кулжа ойногон төрүң менен аман бол. Каз өрдөгү калкыган көлүң менен аман бол. Ак элечек башыңды энең менен аман бол. Тай кунаны ойногон желең менен аман бол. Суу сураса бал берген суусар энем аман бол. Ат сурасам төө берген, эй, Ажыбек атам аман бол. Баракелде. Чындыктын ыйык жолу талашканым, турмуш жолдо адамдыктан адашпадым. Ата бабам борооз салган изи менен чындыгымдын чыйырына арыш салдым. Кыл чайнашкан эрөөлдөрдө намыс арым чагылгандай чыртылдады чымын жаным. Жолумда наадандардан кайгы өтүп, тууралыктын туу жолуна багыт алдым. Калптардын казанында кайнабадым, бейадеп бет тырмаса таарынбадым. Ит үрөт, кербен жүрөт деген анык адилеттүү акыл болду менин багым. Бүрдөдү бак дарактар мында жаңы. О, жакын жаз келери шаарыбызга, неге алыс алып кетти тагдыр аны? Самагам бир болууну ушул жазда. Көчөлөр жазды тосуп шаттанышат, таптакыр чолосу жок сагынычка. Жүрөгүм жолугууну эңсеп кагат, жык толуп кусалыкка, таарынычка. Жаз келди, гүл жытына толду кала, жүрүшөт ойноп күлүп элдин баары. Санарко кайгырууну буйруп мага, неге алыс алып кетти тагдыр аны? Кат жибер, карлыгачтан салам айтып, жандырып менин оттой тилегимди. Алыскы сапарыңдан келсең кайтып, сунмакмын гүл ордуна жүрөгүмдү. Кыз жылмая карады, күндү уялтып жамалы. Айчүрөк кыздан айбыга, булутка күндүн көзү камалды. Бирок да булут арасы ачылып турат, карачы. Шыкаалап көрүп кыз өңүн, күн дагы өттү, таң атты. Толукшуп кыздын денеси, чытырап бышкан мөмөсү, булбулдай таң шыбырдады, буулугуп арман көксөөсү. Ызгыттай мезгил тез өттү, гүл бурак кыздан өң өчтү. Тең болбойм кызга деп ойлоп, арзуусун айтпай күн кетти. Сен сүйгөндөй эч ким мени сүйө албас, ар кимге эле андай тагдыр кабылбас. Убак өтүп, улам өтүп кадырың, эми мага сендей дүйнө табылбас. Сен сүйгөндөй эч ким мени сүйө албас, ар кимге эле андай таалай кабылбас. Дүйүм мөмө түзү түркүн жаз элең, сендей шаани эми мага табылбас. Сен сүйгөндөй эч ким мени сүйө албас, ар кимге эле андай жазмыш кабылбас. Маңдайыма жазылган бир бак элең, сендей дөөлөт эми мага табылбас. Сендей дөөлөт эми мага табылбас. Ата-энем төлөө берип, бир айча өзүмө келе албай жүрдүм. А Жекшендин мени атайлап өлтүрмөк аныкталганда, сотторго көп акча берип кутулуп кеткен имиш. Театр дегениң ушул болсо, тойдук. Кызыбыздын башы аман болсун деген ата-энем Мени үйдөн бир карыш чыгарышкан жок. А убакыт өтүп, өзүмө келе баштадым. Менин бир байкаганым, жүрөгүмдөгү алоолоп жанган сүйүүнүн оту жалындабай өчүп бараткансыйт. Айбар, Айбар, Айбардын карааны алыстап, те алыста билинер билинбес бир болмушка айланып бараткансыйт. Бирок менин театрга дегендеги ак эткенден так эткен сүйүүм өчпөптүр, кайра жалындап мени сарсанаага салды. Бир күнү ата энем конокко кеткенде, кийимдеримди чемоданга салдым да, үйдөн качып чыктым. Өнөр, шык деген бул өзү эмне? А мен кантип театрсыз жашайм дедим. Мен түшүнө албай койдум. Ушул менин кесиптештерим дагы мен туйганды туюп, мен сезгенди сезишеби же бул сыйкырдуу дүйнө мага гана буйруган тагдырбы? Кандай болгон күндө да мен бул кадамымдан кайра артка кайрыла албасымды сездим. Менин жыргалым да, азабым да дал ушундай: ар түрдүү адамдардын тагдырын ойноо, алардын ысыгына күйүп, ызгаарына тоңуу, жыргалына батуу. Жайнаган көздөр, шатырата чабылган алакандар, лампалардын жарыгы, сени көздөй ыргытылган гүлдөр, браво, браво деген жагымдуу үндөр. Жок, мага мындан башка эч нерсенин кереги жок. Мен ыйык сахнага а туман али таркай элек, туман али таркай элек, туман али таркаган жок. Эй пендем ай, топук кылар назарын гана, жайнатып курган базарын гана, өлүк дүйнөң опасы кимге, тиякка кошо аларын гана. Көргөнүң бар көзүңдөн өтөр, келгендер кайра келбеске кетер, гүл мөңдөп турган төбөңдө күндүн көгүмдөп барып жарыгы өчөр. Агарып аткан таң да кетер, таңшыган торгой үнүң да бүтөр, суйкайып чыккан артынан тоонун айыңдын дагы ажары өчөр. Эл башына келгендер кетер, жакшынын аты элине жетер, бакырларга үйрөгөн камчың сынар күн келер куурайдан бетер. Жер үстүн баскан таманың түшөр, жамандык кылган амалың бүтөр. Жыланы чыгып соромдоп мээңди оңурайган көр оозу күтөр. Алтындай өмүр мезгилден тозор, ардактуу жаның жынсызга көчөр, 6000 дүйнө жаркырап турган үлп эткен шамдай көзүңдөн өчөр. Чамынып аккан сууларың калар, кыйкуулап көлдө кууларың калар, кыялбай тиктеп тоолоруң жакты, тып этип ысык көз жашың тамар. Жыйнаган дүйнөң пулдарың калар, жыйылып келген тууганың калар, мүрзөдөн кайткан элдерди тосуп көнөктөп жааган жамгырың калар. Жайлоодо жайнап малдарың калар, кабаттап салган жайларың калар, ай жүзүн тытып алганың калар, айнектей болгон балдарың калар. Мекендеп алган үй мүлкүң калар, селтетер сезим ай күлкүң калар. Карыптын көнү муз кылган болсоң, артыңдан ушак айыңдар калар. Түбөлүк тийчү күнүң да бүтөр, жаркыган жарың айың да бүтөр. Кедейди жанды, кедейди ханды көгөнгө түзгөн, түбөлүк жайың көр түбү күтөр, түбөлүк жайың көр түбү күтөр. Аттары өчпөйт. Өкүмү күчтүү бул өмүр жалган, нечен бир шерлер өкүттө калган. Күрөшсө күчү жетпесин билип, эр тайлакты улантып салган. Беттеше келсе канча бир балбан, далысын жерге житире каккан. Кылымда туулбас Раатбек шерди, ары жок душман артынан аткан. Бул ширин өмүр келген бир көктөм, опасыз байлык көзүңө чөккөн. Өз калкы эмес дүйнөнү түгөл башкарам деген Чыңгыз хан өткөн. Кыргыздын кымбат канынан бүткөн, бир улут эмес бүт аалам күткөн. Чогулуп жыйнап адамзат рухун, Чыңгыздай талант жазуучуң өткөн. Бул өмүр кимге түбөлүк конгон, кыргызда далай акылман болгон. Ырды пир тутуп алы кулакын, 35 жашында булактай соолгон. Кыргыздын түгөл акылы менде, сөз билбес көөдөк жаныма келбе. Гөөхардай сөздүн түбүнө чөккөн, Касымбек уулу Төлөгөн өткөн. Кыргызды ырга карк кылам деген, кыпкызыл ырлар калкына жеткен. Кыпкызыл каны жүрөккө жетпей, жолондой акын арманда кеткен. Арыстаны калып чычканы уткан, күлүгү чыкса кесирдей туткан. Бу не заман ажыдаар оозду, темирдей уулун заматта жуткан. Эсине келгин эриши бузбас, эр балдарым элине туу баш. Муштумдай болуп түйүлүп турсаң, эгерим душман ээн баштык кылбас. Бул жашоо өзү кимдерден калган, өлүмдөн башка баарысы жалган. Өзү өтсө дагы эр аты өчпөй, бабабыз Манас түбөлүк калган. Манастан калган мекенди коргоп, душмандын жолун эчендер торгоп, арачылап алган баскынчылардан белгисиз бойдон эчен уул өткөн. Аттарын айтуу кыйынго болжоп, өлсө да калп айтпаган аты, өтсө да аты айтылат аты. Жакшыны эч бир унутпайт калкы, артында калган өрнөктүү иши дүңгүрөй берет жер жарып даңкы. Азыркы эрлер даптаяр жерге, атыңды чаптың, чарчадың белде. Азуулуу коңшу чакчаңдап турат, жигериң болсо намысты бербе. Бакырып ыйлап түшөр наристеби, таңыркап күн жамалын көрүшөбү, эркелеп ата энеге сүймөнчүктүү, эр жетилсе чоң турмушка кетишеби, бактысы көз ирмемдей тез өтөбү, жараткан жакшылыгын көрсөтөбү, болбосо көп түйшүктөрү жашоодогу жүдөтүп өмүр жолдо кейитеби. Сыдырым жел сыяктуу өтүп кеткен өмүрдүн ысык суугу титиреткен, куу турмуш кубултуп турат жүзүн, кубанчынан кайгысы көп экенден. Ушунчалык аз өмүрбү Теңир берген, жазмышында кайгы зары арбын экен. Буйруктарын аткарбоого даба да жок, жүгүргүн, токто, анан өл дейт экен. Карылык улам жакын такымдайбы, жалын жаш кылчак кылчак алыстайбы, бирде ысык, бирде салкын, бирде бороон, өмүрүң куушуп өткөн куюндайбы. Балам деп кагат жүрөгүм, балам деп тилейт тилегим, дүйнөнү кезип кыдырсам, табылбас сендей тирегим. Баламдын тили башайы, баласыз адам жашайбы, Балаң менен билинет бул дүйнө көркү, ажары. Кулач жайсаң алдыман, күн тийип келе жаткандай чулдурап сүйлөп турсаңар, тайэнең эрип кетет садагай. Тоонун жашыл чөптөрүндөй жыттана, чаң уюлгуйт беттен ылдый айылга. Мал артынан бадачы ат камчылап, шапалагын үйрөйт уйлар соңунда. Күн кылкылдап айыл шаңга бөлөнөт, музоо мөөрөп, чыйыр алган жип үзүлөт. Кыз келиндер кокуй эмет энесин, карма бала, тестиерлер жүгүрөт. Койлору да үйлөргө тарашат, адашпастан сарайларга баратат. Жамырашып маарган козулары желиндерди түртүп-түртүп сорушат. Шальфей жыты буруксуп апам келди, кемегеде таттуу дамы даяр демдүү. Дасторкондо отурган баарыбыз тең апам жасап камдаган тамак желди. Жер шарына керемет нур сырларбыз, айтылганда айтылбаган ырларбыз. Кум ташыда гөөһар алмаз тоолордун жешилбеген жети катмар кырларбыз. Отко, сууга чыйрак бышкан денебиз, Азиянын туусун тутуп келгенбиз. Ар улуту өз өлкөсүн ыйыктап, алтын түркүк асабалуу жергебиз. Күрөңгөлүү азиреттүү элденбиз, улуу тоо ташкан кан ордодон келгенбиз. Ат жалында казан асып эр өскөн, ай төгүлгөн, ак нур сепкен белденбиз. От жүрөгүң окторулат, о Азия, тентек жүрөк шоктоносуң, Азия. Добул басың тыңшап турат дүйнө эли, сырдуу жана сырттан жүрөк, о Азия. Чалыкыган океандай термелгениң, Ала тоонун колтугунда мелмилдедиң. Көп жер көрүп, жер кыдырып келсем дагы, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Эй, сары өзөнүм, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Сары өзөнүм, ай, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Учкыры жок талаалар мекендикте, кенендигиң ченде жок жерге бизде. Бөлөк жерде сонун деп көп мактаба, жер сорусу сары өзөнүм өзүбүздө. Эй, сары өзөнүм, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Сары өзөнүм, ай, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Кыргыздарга бир жаралган бейишимсиң, келе кой деп ачык турган эшигимсиң. Сени коргоп тутуткан бабаларым, муундарга белек кылган бешигимсиң. Эй, сары өзөнүм, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Сары өзөнүм, ай, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Сары өзөнүм, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Сары өзөнүм, ай, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Сары өзөнүм, ай, сары өзөнүм, сары өзөнүм сага теңдеш эч көрбөдүм. Кылымдын кыйрынан оттой жанган, кыргызды бириктирген Барсбек каган ошондон ушул күнгө биримдик деп уланып келе жатат улуу дастан. Дайыма тоолук мүнөз канда кайнап, Бир улуу биримдикке айлап жылдап даярбыз, 40 уруудан куралганбыз. Байрактай ынтымакты колго кармап, аттанган алтын доорго биримдикпиз. Чоң максат, чоң тилекке биригдикпиз. Бабалар чаап кеткен ыйык муктан тайбай, тээ түпкүрдөн бириктикпиз. Кылымдын башатында 21 бир билек, бир муштукка. Кылымдын башатында 21 бир билек, бир муштумга түйүлдүкпүз. Кубаттуу мамлекет куруу үчүн Манастын рухунан тирилдикпиз. Мен деле айылым жөнүндө ыр окугум келип атат. Кара суум, сендей жер кайда? Кыдырып кыйла жер көрдүм, каректен көбүн өткөрдүм. Кашкайган кара суумдай керемет жерди аз көрдүм. Ордолуу ыйык ошу бар, олокон бийик тоосу бар, жылдыздар жүзүн караган ак буура акак суусу бар. Торгоюң таңда сайраган, жемишиң жерде жайнаган, жалгыздан түшсө турпакка миң даана болуп чайлаган. Түбөңдөн ылдый куттанган, койнуңда коюнуң аптап жыттанган. Кара суум, сендей жер кайда? Көргөнүм баары суктанган. Рахмат. Чурулдашып чуркап чыкса жолумдан, күч кубатка толуп кетем абыдан. Улдур чулдур бал тилине арбалып, таттуу ширин кыялдарга жолугам. Силер менен тайэнең жыргап кубанат, баатыр билек Кожомкулдай боло алат. Ат көтөрүп алдыңарга тартуулап, жараткандан амандыгың суранат. Тиги оюнчук, бу оюнчук бер десең, сатып бергин самолетту деп келсең, балалыгың баатыр десем туура да, айды алып мага азыр кел десең, айды деле алып берем, неберем, тийип турган күндү деле жиберем. Кыял сыйкыр көз ирмемди аткарат, сезим баатыр күлүк да укмуш кенен. Силерсиңер буйрук берчү менин доочум, неберем Амирим, айбикем Асланым. Тайэнеңер аны аткарууну ойлоп койсун. Мекен үчүн керек уул кыз урпактарым, болот тек көр, барчындарым аман болсун. ЛТР каналында «Мени издесең ырларымдан табасың» поэзия кечеси соңуна келип жетти.